Урматтуу Асель Айтбаевна, сизди туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бул күндү, тилекке каршы, былтыркыдай чогуу белгилей албай калдык. Арабызды миңдеген километрлер, темир торлор бөлүп турат. Бирок бул жагдай бизди алыстатпайт, тескерисинче, жакындатат, достугубузду бекемдейт. Кыргызстандын негизги байлыктарынын бири бул анын эли, элдин эгемен мүнөзү. Мүнөз асмандан түшпөйт, ал күрөштөрдө калыптанат. Сиз так ошондой күрөштүн үлгүсүсүз. 1990-жылдардан баштап Кыргызстандын эгемендүүлүгү үчүн, укуктук демократиялык мамлекетти куруу үчүн, адилеттүүлүк, адам укугу, эркиндиги үчүн тынымсыз күрөшүп келе жатасыз. Сиздин өмүрүңүз, баскан жолуңуз жаш муундарга үлгү. Биз сиз менен сыймыктанабыз. Урматтуу Асель Айтбаевна, сизге чың ден соолук, узун өмүр каалайм. Сиздин жасай турган иштериңиз дагы деле алдыда. Арыбаңыз.